Инсанды Алла Таалам ибадат үчүн жаратты, туугандар. Бизге күн сайын өмүрдүн берилгени, бул ааламдагы баардык мүмкүнчүлүктөр, зарылчылыктар, рахаттар, мөмө жемиш, неаматтардын баарынын берилүүсү ибадат үчүн. Ибадат үчүн биз жаралганбыз. Алла айтып атат: «Инсан менен жиндерди мен өзүмө ибадат кылыш үчүн гана жаратканмын», — дейт. Бизге өмүр, ден соолук, акыл, ырыскы, жашоо берилгенин баардыгы ибадат үчүн. Эгерде ибадат кылбаса, анда биз максатыбызда эмес болуп калабыз. Зарылчылык менен рахат бул биздин максатыбыз эмес. Жедиңиз, кийиндиңиз, кичине күлүп ойнодуңуз, жүгүрдүңүз, эс алдыңыз, бул максат эмес. Бул бунун баардыгы өтө турган эле нерсе. Бул себеп эртең эле кайра курсагың ачат, дагы жешиң керек. Эртең эле кайра уйкусурайсың, чарчайсың, эс алышың керек, укташың керек. Бул инсандын максаты эмес. Инсандын максаты — ибадат. Куранда Алла Таала муну айтып койгон. Алла Таалага ибадат кылайлы. Ибадат эки нерседен турат: буйруктарды аткарышыбыз керек, арамдан сактанышыбыз керек. Экөө тең ибадат.